Азыр урматтуу президентибиз Садыр Нуркожоевич ушул жерде туруп ушундай сөздөрдү сүйлөп атканда, ушундай коллегалар шылдыңдап турган анын дагы. Бирок азыр президент болуп отурат. Урматтуу коллегалар, мындай мен түшүнүп атам, көбүңөргө мындай Кыргызстандын келечеги кереги деле жок, бирок хотя бы мындай укпасаңар да, тынч отуруп берип коюңуздарчы, сураныч. Рахмат. Кыргызстан жөнүндө эле сүйлөп атам, ушул жерден силер деле шайланып келгенсиңер. Айыл өкмөтү. Эми кичине тынчыраак отуруп берип коюңуз деп атам. Акылбек, кандай дейсиз? Бул парламентте да мындай кайым айтуучулар башталды, өзүң эле көрсөтө берсең. Мен сизден суранганым, тынч эле отуруп берип коюңуздар, сураныч деп атам. Микрофонго чыгып сүйлөңүз, жооп берейин. Жок, микрофонго чыгып сүйлөңүз, жооп берейин. Аны кантип атат сүйлөйм? Мен сизге конкретно эмне деп сүйлөдүм? Жок, эми кичине угуп берип койгула да, айланайын, бул парламент го. Жок, мен сизге конкретно айтып атамбы? Жок, конкретно Акылбек байке деп айттымбы? Акылбек мырза деп айттымбы? Жок, общий айтып атсам, мына сүйлөшүп атышпайбы? Ошолорго айтып атам. Мындай Урматтуу депутаттар, тынчтанып угуп коюңуздар, урматтуу депутаттар. Мен эмне, туура эмес нерсе айтып атамбы? Бири бирибизге урматтуу көрсөтөлү, угалы деп атабыз. Вообще укпайсыңар могу жака чыккандардычы. Бажа быжы гыжы гыжы быжы быжы болуп эле базарда отургандай жазышат комментарийге. Комментарийге жазышат, эмнеге сүйлөп атканда эч ким укпай эле деп. Айланайындар, бири бирибизди урматтайлы да. Ушул жерге өкмөт келсечи, үнүңөр чыкпай калат. Өзүңөр кылып атпайсыңарбы, урматтуулар, коллегалар, мен силерге урматтоо менен эле, мен да силерди урматтайын деп аракет кылам, бирок чындыкты айтып атпайсыңарбы? Иә, пикирим ошол, могу жерге өкмөт келгенде үнүңөр чыкпай калат, тизилип отурасыңар. Тизилип отурасыңар. Мен силерге көрсөтүп берем, видео факты менен көрсөтүп берем. Менин выступлениямда кандай шум болуп атканын көрсөтөм да, өкмөт келгенде кандай шум болуп атканын мен силерге 5 секундта көрсөтүп берип коем анычы. Эгер мен силерге каршы чыгып атсам, значит, мен каршы чыгарбагыла, урматтагыла мени дагы. Мен могул жерде сүйлөп атканда жөн эле укпасаңар да, тынч отуруп берип койгула. Болду. Жок, өзүңөр баштабадыңарбы? Мен силерден жөн эле сурадым, келе тынчыраак болуп коелу деп. Эрлан мырза, убактыңызды жөн эле кетирип атасыз. Жөн эле силер жеп атасыңар могу айыл өкмөтүндө болупчу. Барганда мен акыйкат жөнүндө сүйлөп атсам, ушул жерде кайра акыйкатсыздыкка алып барып атасыңар. Бизди уважать эткиле. Силер мени уважать эткиле да, мен силерди уважать этем. Силер мен сүйлөп атканда сүйлөбөй тургула, болду, мен силерге сүйлөбөйм. Мына күлүп отурасыңар, т т т т деп отурасыңар. Эй, айланайын коллегалар, мен силерден могул немеде отурган мен эч кимден коркпойм. Айтып коеюн, алдын ала айтып коеюн. Эч кимден коркпойм да, корккон да эмесмин. Силер могу жерде коллективный органбыз биз, мындайбыз биз, андай деп туруп, токмоктун бери деп сүйлөгөндө эмне, кана бирөөңөр сүйлөдүңөрбү ушул сөздөрдү? Иә. Мен силерди сыйлайт элем. Эгер спикер спикер болсо, вице-спикерлер вице-спикер болсо, анан жогорку кеңеш, отуруңузчу, жогорку кеңеш чындап коллегиальный орган болсо, силер баштагансыңар. Мен силерге айткам, жана мэр таракан куруп жүрөт, андай мындай дегенде. Бирөөңөр сүйлөдүңөрбү? Иә. Ошол жерде депутаттын ыйгарым укуктарын бирөөңөр защищать эттиңерби? Биринчиден, экинчиден, жанакы эшиктин артына алып барып алып туруп, сен эл үчүн сүйлөп калдың беле деген сөздөрдү мен дагы айткан эмесмин, немеге чыгарган эмесмин элдерге. Сен элдер үчүн сүйлөп калдың беле деп мен эшиктин артына алып барганды. Мындай, коллегалар, баарыбыз, силер дагы спикерлер, вице-спикерлер, коллегалар. Мен дагы бир жолу айтып атам, силер туура айттыңыз. Урматтоо, урматтоо деп. Ошондо мен урматтап койсоңор, мен ошондо урматтоону көрсөтмөкмүн. Могул жерге келгенде баарыңар айткансыңар, урматтуу спикер, сиз да айткансыз, биз коллегиальный органбыз дегенбиз. Туурабы? Кана коллегиальный орган болгонуңар? Эмнеге мен жалгыз барып алып туруп айыл өкмөттөр менен, акимдер менен, мэрлер менен тытышып жүрүшүм керек? Эмнеге мен жумушумду аткарганда тоскоолдук болуш керек? Эмнеге мен жумушумду аткарып атканда тоскоолдук болуп атса, бирөөңөр сүйлөбөйсүңөр? Анан туруп ушул жерден мындай тынчыраак болуп берип койгулачы десе, эй, сен антип сүйлөбө, мындай тигиндей деп акыл үйрөтөсүңөр магачы. Айыл өкмөттөрдүн көбүнчөсү коррупционер болсо, анан айыл өкмөт жок болот да көп жердечи. Ушу депутат болуп жүргөндөн бери бир төрт беш айыл өкмөткө бардым, бүт жерде коррупционный схемалар бар да. Жакынкы маалда эле, негизи эле бизде Кыргызстанда мындай акыйкат менен чындыкка күрөшүш абдан оор да. Өзүбүздү өзүбүз жеп, бири бирибизди укпай, жанталашып, акчанын артынан кууп, бийликтин артынан кууп жүрөбүз да. Бизди ушундай тарбиялаганбы убагында, баягы акча табыш керек деп, акчага байлап койгон да биздичи. Башка нерсе көрбөйбүз: байлык, бийлик, коррупция. Бизде коррупция деген эң жөнөкөй нерсе да. Мисалы, акча уурдаган бизде мындай эле да. Баягы убагында гаишниктер менен инспекторлорго тиги видео тартып чыксам, водительдер келип айтып атпайбы магачы: «Эрлан, сен туура эмес кылдың, биз эми инспекторлорго акча берип кете албай калдык», — дейт да. Ушундай көз карашка көнгөн элбиз, ушундай көз карашка көргөн калк болуп калдык да. Оңдой алабызбы, оңдой албайбызбы, бирок аракет кылышыбыз керек. Мен бул жөнүндө сүйлөгөм жана сүйлөй берем да. Мына могу Шумкар Уя айыл өкмөтү, жакында эле бардым, 6-сентябрда бардым Таласта. Кыргызстандагы эң бай айыл өкмөтү экен. Жылына жер үйдөн миллиард алган күндөр болот экен да, жылдар болот экен. Миллиард, бюджетке миллиард которгон жер үйчү бир жылда. 700 миллион неосвоение булардачы. Анан мен барып жөнөкөй документтерди сурасам, жанагы биздин көнгөн адаттарыбыз менен кечинде фейктер кетти соц тармактарыма, жакшы жакшы эле элдер чыга баштады мага: «Кой, ал айыл өкмөтүнө тийишпе», — деп. Мурун мага акча беришчү, азыр акча бере албай калды, анткени акча албайт экенин билишти дагы. Эми ушундай фейковый, анан жанагы бирөөлөрдү ортого салып жана дежурный чалдарды ортого салып, ушундай нерселер менен 6-сентябрдан бери ушул айыл өкмөтү алек да. Бул айыл өкмөтүндө силер көрүп тургандай, бир күндө алты мекеме ишке берилди деп, ошол мен 6-сентябрь күнү барган күнү булар ар кайсы журналисттерге, биз билебиз, ушул жерде отургандар жакшы коллегалар, жакшы билебиз, ушул жерде отургандар, азыр журналисттерге акча берип койсоң, чыгарат. Ушинтип биз алты мекемени ишке бердик деп, Кыргызстандагы эң бай айыл өкмөтү видео чыгарып, 6-сентябрдан бери мага мындайча айтканда каршы чыгып атышат да буларчы. Эми ушуга токтоло кетели. Блогерлер жазды, журналисттер жазды, иши кылып Эрулан аяка эмне барат дегендер да чыкты, депутаттын жумушуна ушул нерсе киреби, ушул нерсе депутаттын жумушуна киреби дегендер да чыкты. Эми ушул алты мекеме боюнча, ишке берилген мекеме боюнча айтайын. Биринчи эле, ылдый жагында жазылган, бул видеонун ылдый жагында, биринчи эле эки мекемеси берилген, ишке берилген, бул президенттин фондунан салынган футбольный поле экен биринчиси эле. Эми бул айыл өкмөтүн айтып кетейин. Экинчи объектиси биякта жазылган, бул көмүркана. Урматтуу айыл өкмөтү, неме, Кубат, жазып берчи мага, ким эле, отчество, фамилия, аты жөнүн. Урматтуу Кызыл Уя айылынын айыл өкмөтү, Шумкар Уя, уят да. Көмүркананы булар кабыл ала элек, көмүркананын төрт эле немеси бар, төрт эле стенасы бар. Ошону 31-августта биз ачтык деп, Кыргызстандагы эң бай айыл өкмөтү жазып чыгып атат, элестетсеңер. Бул бериле элек. Саламатсыздарбы, кыргыз элим! Менин атым Чынара. Кызым Фатима бир жылдан бери ОЛИ деген оору менен ооруп келет. Костная дисплазия деп, колдорунда, буттарында жаралары бар. Сиздерге кайрылып атканымдын себеби, жардам сурап кайрылып атам. Фатиманы лечение кылганга каражатыбыз жетишпегендиктен, 5-10 сом болсо да сиздерден жардам сурайм. Кайдыгер карабай жардам берип коюңуздар. Фатимамдын айыгып кетишине салымыңыздарды кошуп, жардамыңыздарды берип койгула. Ар бир түнү ооруган сайын жүрөгүм ооруйт. Жардам бериңиздер. Жараткан Аллахым бизге берген жардамыңыздарды миң эртелеп, көп эселеп кайтарсын. Ушул кызымдын ооруганына салымыңыздарды кошуп коюңуздар, суранам, кыргыз элим. Биздин реквизит номерлерибиз: М Банк, Шарипа М деп чыгат, 0401, апамдыкы. Россия өлкөсүнөн. Котором дегендерге Сбербанкыбыз бар, Асылбек деп чыгат, 7240, ушул номерге которо бересиздер. Өзүмдүн иним азыркы учурда такси болуп иштейт. Кыргыз элим, Фатимага салымыңыздарды кошуп, жардам берип коюшуңуздарды суранам. ФАП да неме, төртүнчү мекемеси бул ФАП. ФАП жөн эле ремонт болгон, а бияка укмуш жазышкан, бияка мынтип жазышкан: «Биз деген иштебей турган ФАПты иштеттик», — деп жазышкан да, жөн эле ремонт кылып коюшкан. Миллиардка жетет булардын бюджетичи жылыначы. Анан бирөө баатырдын айкелин ремонт жасашыптыр, ошону дагы алтынчы мекеме кылып, бешинчи мекеме кылып киргизип атышат булар, ой, алтынчы мекеме кылып киргизип атышат. Ал мындай эле неме да, айкел да, мындай кичинекей эле, мындай 15ке 15 да. Ошону ремонт кылып коюшуптур, жөн эле чөптөрүн жұлуп, кичине жерлерди красить этип, антип мынтип туруп. Анан 31-августта, эгемендүүлүк күнгө, «Биз алты мекеме бердик» деп туруп, бюджети миллиард болгон айыл неосвоениясы бар бюджетинде, ушинтип чабуул көрсөтүп атат мага. Урматтуу Бакыт Мукамбетович, уят да. Ушул иштебегениңерди мойнуңарга ала албайсыңарбы? Жөн эле койбойсуңарбы? Сүйлөбөй эле койбойсуңарбы? Жооп бербей эле койбойсуңарбы? Мага жооп бергендер негизи көп болгон. Бир эле жер бар, мен мыйзам менен барам. Урматтуулар, коллегалар, туугандар, мен мыйзам менен барам. Мен мыйзамдан четке чыгып, силерге барып алып туруп, өзүм үчүн эчтеке сурабайм. Эч качан сураган да эмесмин, сурабаймын дагы. Мага Кыргызстандын келечеги керек. Мен жададым мындай жашоодон. Мага балдарымдын келечеги керек. Мен өлөт экенимди билем, ушул жерде баарыбыз эле билип турабыз болуш керек. Бир күн келсе, баары бир наркы дүйнөгө кетет экенин билем. Мен Кыргызстан үчүн иштегим келет. Мен Кыргызстандын келечегин, биздин балдарыбызга бир келечек калтырып кетким келет ушул жерденчи. Эми булардын бүтө элек объектилери, буларда 14 объект стройка болуптур 2-3 жылдан беричи. Бүткөнү айыл өкмөтү. Таза суу 3 айылда чыга элек. 2023-жылы башташкан таза сууну, 3 айылда чыга элек таза суусу. Бала бакча 2023-жылы башталган, 2024-жылы бүтүш керек болчу, бүткөн эмес. Кара Ой айылында жол жок, айылында жол салынып баштаган, ал дагы бүтө элек. Жанагы неменин, көмүркананын жанында гараж бар, 2024-декабрь башталган. Ал жөн эле мындай темир калайдан эле, төрт бурчунан эле жаап кое турган эле гараж да, ошону да бүтө элек. Анан беш канал бар, ирригационный система, аябай укмуш жашап атабыз, андай мындай деген беш канал бар, 2023-жылы башташкан, дагы эле бүтө элек. Бирок булар айыл өкмөтүн бүткөн да, айыл өкмөтүн сонун кылып бүтүрүшкөн. Урматтуу коллегалар, мындай мен түшүнүп атам, көбүңөргө мындай Кыргызстандын келечеги кереги деле жок, бирок хотя бы мындай укпасаңар да, тынч отуруп берип коюңуздарчы, сураныч, рахмат. Кыргызстан жөнүндө эле сүйлөп атам, ушул жерден силер деле шайланып келгенсиңер. Айыл өкмөтү. Эми кичине тынчыраак отуруп берип коюңуз деп атам. Акылбек, кандай дейсиз? Бул парламентте дагы мындай кайым айтуучулар башталды, өзүң эле көрсөтө берсең. Мен сизден суранганым, тынч эле отуруп берип коюңуздар, сураныч деп атам. Микрофонго чыгып сүйлөңүз, жооп берейин. Жок, микрофонго чыгып сүйлөңүз, жооп берейин. Аны кантип атат сүйлөйм? Мен сизге конкретно эмне деп сүйлөдүм? Жок, эми кичине угуп берип койгула да, айланайын, бул парламент го. Жок, мен сизге конкретно айтып атамбы? Жок, конкретно Акылбек байке деп айттымбы? Акылбек мырза деп айттымбы? Жок, общий айтып атсам, мына сүйлөшүп атышпайбы? Ошолорго айтып атам. Мындай Урматтуу депутаттар, тынчтанып угуп коюңуздар, урматтуу депутаттар. Мен эмне, туура эмес нерсе айтып атамбы? Бири бирибизге урматтуу көрсөтөлү, угалы деп атабыз. Вообще укпайсыңар могу жака чыккандардычы, бажа быжы гыжы гыжы быжы быжы болуп эле, базарда отургандай жазышат комментарийге. Комментарийге жазышат, эмнеге сүйлөп атканда эч ким укпай эле деп. Айланайындар, бири бирибизди урматтайлы да. Ушул жерге өкмөт келсечи, эй, үнүңөр чыкпай калат. Өзүңөр кылып атпайсыңарбы, урматтуулар, коллегалар? Мен силерге урматтоо менен эле, мен да силерди урматтайын деп аракет кылам, бирок чындыкты айтып туруп атпайсыңарбы? Иә, пикирим ошол. Могу жерге өкмөт келгенде үнүңөр чыкпай калат, тизилип отурасыңар, тизилип отурасыңар. Мен силерге көрсөтүп берем, видео факты менен көрсөтүп берем. Менин выступлениямда кандай шум болуп атканын көрсөтөм да, өкмөт келгенде кандай шум болуп атканын мен силерге 5 секундта көрсөтүп берип коем анычы. Эгер мен силерге каршы чыгып атсам, значит, мен каршы чыгарбагыла, урматтагыла мени дагы. Мен могу жерде сүйлөп атканда жөн эле укпасаңар да, тынч отуруп берип койгула, болду. Жок, өзүңөр баштабадыңарбы? Мен силерден жөн эле сурадым, келе, тынчыраак болуп коелу деп. Эрлан мырза, убактыңызды жөн эле кетирип Убактымды атасыз. жөн эле силер жеп атасыңар, могу айыл өкмөтүндө болупчу. Барганда мен акыйкат жөнүндө сүйлөп атсам, ушул жерде кайра акыйкатсыздыкка алып барып атасыңар. Бизди уважать эткиле. Силер мени уважать эткиле да, мен силерди уважать этем. Силер мен сүйлөп атканда сүйлөбөй тургула, болду, мен силерге сүйлөбөйм. Мына күлүп отурасыңар, т т т т деп отурасыңар. Эй, айланайын коллегалар, мен силерден, могу немеде отурган, мен эч кимден коркпойм. Айтып коеюн, алдын ала айтып коеюн. Эч кимден коркпойм да, корккон да эмесмин. Силер могу жерде коллективный органбыз биз, мындайбыз биз, андай деп туруп, Токмоктун мэри деп сүйлөгөндө эмне, кана бирөөңөр сүйлөдүңөрбү ушул сөздөрдү? Иә. Бир мүнөт, оюңду бүтүр. Оюңузду жыйынтыктаңыз. Ошондой, коллегалар, акыйкат бизден башталат. Могул жерден башталат, Жогорку Кеңештен башталат. Көбүрөөк күлсөңөр, көбүрөөк күлгүлө. Так, эме боюнча, айыл өкмөтү боюнча айтып кетейин деген, тиешелүү органдарга айтып койгочу, неме болсун. Сункар Куя айыл. Бир единственный объект салынып бүткөн, бул могу айыл өкмөтү. Бул жерде Жарым жылда салышкан. Ичине жанагындай салынып аткан. неме менен кодовый замокторду коюп, Алмаз Акунжанович. Ушул айыл өкмөтү эле экен, элестетсең. Калгандар дагы эле салынып. Ичине кодовый замокторду коюп, кабинеттер сыртынан ачылбай турган кылып койгон. Единственный объект салынып бүткөн айыл өкмөтүндө. Жарым жылда салып коюшкан айыл өкмөтүнүн өзүн. Калган объекттер турат жарым жартылай. Текшерүүгө алышсын. Рахмат. Калган объекттер бир жыл. Рахмат. Урматтуу Эрлан мырза, сиз жалпы парламенттин дарегине сөз айткандан кийин мен парламенттин төрагасы катары сизге жооп кайтарууга толук милдетим бар, укугум бар. Бул эч кандай комментарий эмес, сиз туура түшүнүңүз. Биринчиден, сиз жалпы депутаттарга баа бергенге акыңыз жок. Сиз коллегаларыңызды сыйлаңыз. Сиз өзүңүзгө жооп бересиз, өзүңүзгө баа бересиз. Бул бир. Экинчиден, өкмөт келгенде унчукпай калган эч ким жок. Өкмөт сизден айырмаланып, конкреттүү түрдө программаларды, маселелерди алып келет, кунт коюп угабыз, суроолорду беребиз. Эгер ойду тоону сизге окшоп сүйлөсө, анда конкретно ошондой сөз болмок, жооп болмок. Аткаруу бийлиги менен мыйзам чыгаруу бийлигинин ортосуна бир депутат эч качан от жакпаш керек. Биздин максатыбыз мамлекет өнүгүш керек, элдин бакубат жашоосун камсыз кылышыбыз керек. Ошонун негизинде ушундай өнүгүү, өсүүлөр болуп атат. Сиз кимден коркосуз, кимден коркпойсуз, ал сиздин ишиңиз. Биз да сизден коркпойбуз. Бул жерде кыргыздын жакшы сөзү бар: сыйга сый, сыйга бал дейт. Сыйга татыктуусузбу, сыйлайбыз. Сыйга татыктуу эмеспи, өзү ошого жараша баа берилет. Ошон үчүн бул жерде туруп алып, жалгыз эле сиз ак карга болуп, кыйын боло бербей, жалпы Жогорку Кеңешти урматтап сыйлаңыз. Мен сизге айтып коеюн, өзүңүзгө жооп бериңиз, өзүңүздүн депутаттык ишмердигиңиз жөнүндө сүйлөңүз. Жалпы парламенттин депутаттарын сыйлаңыз. Сыйласаңыз, сыйга тең болосуз, сыйлабасаңыз, ошого жараша сизге мамиле болот. Экинчи микрофон. Мен силерди сыйлайт элем. Эгер спикер спикер болсо, вице спикерлер вице спикер болсо, анан Жогорку Кеңеш, отуруңузчу, Жогорку Кеңеш чындап коллегиальный орган болсо. Силер баштагансыңар. Мен силерге айткам, жана мэр таракан кылып жүрөт, андай мындай дегенде. Бирөөңөр сүйлөдүңөрбү? Иә. Ошол жерде депутаттын ыйгарым укуктарын бирөөңөр защищать эттиңерби? Биринчиден, экинчиден, жанакы эшиктин артына алып барып алып туруп, сен эл үчүн сүйлөп калдың беле деген сөздөрдү мен дагы айткан эмесмин го, немеге чыгарган эмесмин элдерге. Сен элдер үчүн сүйлөп калдың беле деп мен эшиктин артына алып барганды. Мындай, коллегалар, баарыбыз, силер дагы спикерлер, вице спикерлер, коллегалар. Мен Дагы бир жолу айтып атам, силер туура айттыңыз, урматтоого урматтоо деп. Ошондо мен урматтап койсоңор, мен ошондо урматтоону көрсөтмөкмүн. Могул жерге келгенде баарыңар айткансыңар, урматтуу спикер, сиз да айткансыз, биз коллегиальный органбыз дегенбиз, туурабы? Кана коллегиальный орган болгонуңар? Эмнеге мен жалгыз барып алып туруп айыл өкмөттөр менен, акимдер менен, мэрлер менен тытышып жүрүшүм керек? Эмнеге мен жумушумду аткарганда тоскоолдук болуш керек? Эмнеге мен жумушумду аткарып атканда тоскоолдук болуп атса, бирөөңөр сүйлөбөйсүңөр? Анан туруп ушул жерден мындай тынчыраак болуп берип койгулачы десе, эй, сен антип сүйлөбө, мындай, тигиндей деп акыл үйрөтөсүңөр магачы. Анан мен силерге бир нерсени айтып кетейин. Азыр айтып калдыңар могул жерде, сиз, урматтуу спикер, өзүңүз айттыңыз, депутаттарга каршы сүйлөгөн депутат болгон эмес деп. Болгон. Азыр урматтуу президентибиз Садыр Нуркожоевич ушул жерде туруп ушундай сөздөрдү сүйлөп атканда, ушундай коллегалар шылдыңдап турган анын дагы. Бирок азыр президент болуп отурат. Ошон үчүн мындай, мен силерге дагы бир жолу айтып кетейин, мен силер менен кайым айтышканга киргим келген эмес, келбейт дагы. Бирок мага урматтуу көрсөтсөңөр, мен ушундай адаммын, мен урматтуу көрсөтүп берем. А бирок жөн эле мага айтып, эй, биз баарыбыз бири бирибизди урматтайбыз, андай мындай деп туруп, анан кийин мага урматтуу көрсөтпөсөңөр, мен анан көрөм, ошондой жооп берем. Рахмат. Рахмат. Биринчи микрофон. Ишеним Мураталиев. Эрлан мырза, азыр сиз жана Шумкар уям боюнча айтып кеттиңиз, баягы көрдүм мен да барып кыдырганыңыздычы. Бирок ошол жерде мен да иштегем губернатор болуп. Ошол кезде сиз айткан миллиарддар действительно освоиться этпей турган да. Мен азыр бул айыл өкмөттү жактап аткан жокмун, отношениям деле жок. Но тем не менее, но акыркы 3-4 жылдын ичинде ошо Бекмалды айыл өкмөтүндө көп өнүгүүлөр болуп атат да. Мен да барып көрөм, ачылыштарына катышам. Сиз айткандай, туура, жаңы башталып атат, но надо дать ребятам тоже возможность да, ошонун баарын аягына чыгарганга чейин. Анан мен билбейм, азыр жанагы сиз мына жерден көрсөттүңүз, көмүркана неме деп, ну там есть хорошие объекты, салынып аткандар бар жана ипотечный үйлөргө эмелер Бекмолдо айыл өкмөтү кирилип атат. Мындайча алганда, ошол жерде өнүгүү бар да. Азыр биз моуну эме кылып кетсек, возможно, бир ущемлять этип койгон болобузбу? Эгерде неме болсо, биз чогуу барып дагы бир көрүп келбейикпи ошону сиз менен, как Таластын депутаты катары. Мен, возможно, туура эмес айтып аткан чыгармын, но эгерде мен өзүм көргөндөр менен сиз экөөбүз чогуу бир кыдырып келсек, ошондо могу жерден айтсак, мен ойлойм, туура болот да. Не только айыл өкмөт, ошол жерде айылда иштеп аткан балдар бар, команда бар. Ал жерде мурун действительно коркушуп, мен да губернатор кезинде айтчумун: эй, камалып кетсеңер да, могу жерде иштеп туруп акчаны освоить этпейсиңер, за неосвоение денег вы еще жаман болосуңар. Азыр мына айыл өкмөт келип, действительно освоениялар болуп атат, иштер жүрүп атат башы неме. Азыр биз барып, жана сиз көрсөткөндөрдү, мына айыл өкмөтүнө жана замокторду айтып атасыз, ну, возможно, современный чыгар алар. А ошону барып туруп бир сиз менен мен чогуу барып туруп бир ушунун баарын фактически көрөйүкчү. Убедить этип берсеңиз, анда мен да чыгып айтайын мына жерден. Кандай дейсиз это? Рахмат. Сизге против эмес. Эми аны өзүңөрчү эле сүйлөшүп албайсыңарбы? Ооба, бешинчи микрофон. Рахмат, урматтуу төрага. Ар бир депутаттын айтканга сөзү, ою бар. Мен анын ар бир депутаттын баягы конституциялык укугу. Мен эми ошол жердин № 21 Талас округунун депутаты болгонуна байланыштуу айтышым керек болуп атат, менин милдетим. Анткени мен тынымсыз ошол айыл өкмөттөр менен бир ишти алып барып атабыз. Буга чейинки айыл өкмөттөр ал жерде соттолуп келген, отуруп да келген, акчаларын же уурдап да келген. Бирок бүгүнкү күндө мына айыл өкмөттүн ишин жалпы Кыргызстан көрүп атат. Анын кылып аткан жаңы технологиялар менен иш алып барып атканын биз адамдар мындай колдон буттан алып жардам бергенге аракет кылайлы. Анан бирөө жаман деп жалпы республика боюнча жарыялаган туура эмес болот. Ошон.